ушунчалык бети жок адамсың да. Ушунчалык ошо жогорку кеңешке барыш керек болуп атабы. Бул талапкерге сөзүм да. 5 жыл күтөт керек, ушу бир аз акча таап алыш үчүн эми уятты, эми өзүңөр деле мындай ойлонуп көрбөйсүңөрбү ошончу? Бир талапкер бир айылга айткан экен да, эгер мен өтүп кете турган болсом, ошол айылга 300 000 сом берем депчи. Анан мен түшүнгөнүм боюнча ошол айыл ошого макул болгон экен. Эми бул бир эле айылда болуп аткан нерсе эмес болуш керек. Айтайын дегеним ошол талапкерге ушунчалык бети жок адамсың да, чындап элечи. Ушу бир 300 000 сомго ушунчалык ошо жогорку кеңешке барыш керек болуп атабы. Эгер сен агитаторлорго 40 000 сомдон куротуп өтүп кетсем, ошол айылга 300 000 сом берем деп, анан кийин ушундай ыплас нерселер менен аякка баратсаң, анда мен билбейм сен аяктан эмне кылган атасың. Бул талапкер боюнча, бул талапкерге сөзүм да. Эми ушул акчаны алып аткан элиме кайрылуу да. Оңолобуз, төшкө кагасыңар, кыргызбын дейсиңер, анан кийин өзүңөрдү ушу болбогон бир балекетке бир акчага сатып атсаңар, анда курнамызды жөнүнө койбойлубу? 2025 жыл электричество менен жүргөн машиналар чыкты. Өзү менен жүргөн машиналар чыкты. Силер дагы эле шайлоого болгон мамилеңер дагы эле мындай 5 жыл күтөт керек, ушу бир аз акча таап алыш үчүн эми уятты, эми өзүңөр деле мындай ойлонуп көрбөйсүңөрбү ошончу? Өзүңөр мындай отуруп туруп ойлонуп көрсөңөр, анан ошол акчаларды алып анан тууганы менен, анан туушканы менен, анан мындай эле тигиндей эле, анан өзүбүздүн балабыз эле деп, анан башкалардын да басын өртүп алдап, башкаларды дагычы. Уят да ушул намыс деген гана намыс. Айтсак укмуш айтабыз түгүмөр. Ой, мана сатабыз, анан кыргыз тилибиз, анан кыргызбыз, анан каныбыз, анан андай мындай депчи. 5 жылда бир келген шайлоого бир болбогон бир тыйындарга сатылабыз да. Мындай нерсе 1-2-3 ирет болгон, бирок акыркысы чындап эле мага жүрөккө тийди. Акыркысы колдоочулар колдоп жүрсө, аксакалдар келип урушуп кетиптирсиңер. Өзүбүздүн балабыз турса кайдагы бирөөнү эмне колдоп жүрөсүңөр депчи. Макул, силердин өздөрүңөрдүн балдарыңар, силердин балдарыңар үчүн, силердин кыздарыңар үчүн, силердин балдар кыздарыңар үчүн, ден соолугу үчүн, келечеги үчүн өзүнүн башын сайып берип койду беле? Силердин балдарыңар ачык айкын сөз айтып, акыйкатты акыйкатты айтып, акты ак деп, караны кара деп сүйлөй алабы? Силер ылдый жакта элдерди кабыл албай атканыңарды көрбөй атпайсыңарбы? Силер элдерди кабыл албайсыңарбы? Элдерди силер кабыл алып өзүңөрдүн көзүңөр менен көрбөсөңөр, силер эмне болуп атканын түшүнбөйсүңөр эч качан. Мен силерди сыйлайт элем. Эгер спикер болсо, вице-спикерлер вице-спикер болсо. Мен билем, мен бүт коллегаларыма кереги жок. Коллегаларым жөн эле келип алган биякачы. Үйүнө шаш батырап кетиш керек болуп атат. Эмнеге мен жумушумду аткарып атканда тоскоолдук болуп атса, бирөөңөр сүйлөбөйсүңөр? Силердин балдарыңар коррупция менен күрөшүп бере алабы? Любой объектке барсам ушундай проблемалары. Фундаменти уруп аткан болот, кирпичи күйүп кеткен кирпичтен салынат. На фундаменти мондай фактын. Арматуралар чыгып калган. Ушунчалык жоопкерчилиги жок. Мондай күйүп калган кирпичтерден фундаменттер уйпаланып экиге бөлүнүп. Мен жогорку кеңештин депутаты эмне кылайын? Өзүңөрдүн балдарыңарды шайлайсыңар. Мен ошол өздөрүңөрдүн балдарыңар менен 4 жыл иштедим го коллега болуп. Мен көрдүм го силердин 4 жыл балдарыңарды өзүңөрдүн. Урматтуу коллегалар, мындай мен түшүнүп атам, көбүңөргө мындай Кыргызстандын келечеги кереги деле жок, бирок хотя бы мындай укпасаңар да тынч отуруп берип коюңуздарчы, сураныч. Рахмат, Кыргызстан жөнүндө сүйлөп атам, ушул жерден силер эле шайланып келгенсиңер. Вообще укпайсыңар мояка чыккандардычы? Бажа божо кыжы быжы болуп эле базарда отургандай. Акыйкат бизден башталат. Могул жерден башталат, жогорку кеңештен башталат. Өздөрүңөрдүн балдарыңарга кат жетпей, мага кат жазасыңар го, Эрлан өзүбүздүн балабыз катты кабыл албай койду депчи. Өзүңөрдүн балдарыңар ушу килейген Кыргызстанды айланып бүт жерге бар, ошол акимдер менен, айыл өкмөттөрү менен, ошо коррупция кылып аткан адамдар менен дос болбой, чайлашпай, Эмнеге мен өзүнүн эли үчүн мен туруп бергенде туруп бере алабы? Эмнеге мен жумушумду аткарганда тоскоолдук болуш керек?
Неге мен жумушумду аткарып атканда тоскоолдук болуп атса бир өңөр сүйлөбөйсүңөр? Башка талапкерлерге да айтып кетейин дегеним. Өзүңөрдүн жанагы акчага алган агитаторлоруңарга айтып койгула. Могул шайлоону тынч, ынтымактуу өткөрөлү. Мага Кыргызстандын келечеги керек. Мен жададым мындай жашоодон. Мага балдарымдын келечеги керек. Мен өлөткенimди билем. Ушул жерде баарыбыз эле билип турабыз болуш керек. Бир күн келсе, баары наркы дүйнөгө кетет экен билем. Мен Кыргызстан үчүн иштегим келет. Мен Кыргызстандын келечегин биздин балдарыбызга бир келечек калтырып кетким келет ушул жерде.